Салам англис тилин сүйүүчүлөр, биздин каналга кайрадан кош келипсиңер. Сөз бул видеону көрүп, өзүңөрдүн сөз байлыгыңарды жогорулаткыла. Силер үйрөнө турган этиш бул make, этиши менен колдонулган сөз айкаштарын жана суйломдору менен таанышып алгыла. make the bed. Төшөк иреттөө. Don't forget to make your bed before you go to school. Мектепке кеткенге чейин төшөгүңдү иреттегенди унутпа. Make a mistake. Ката кетирүү. You are making a big mistake. Сен чоң ката кетирип жатасың. Make a mess. Баш аламандык кылуу. If you make a mess in your room, you will have to clean it yourself. Эгер бөлмөдө баш аламандык жаратсаң, анда аны өзүң жыйноого туура келет. Make time. Убакыт табуу. I will try and make time to see you this afternoon. Мен аракет кылып, бүгүн түштөн кийин сени көрүүгө убакыт табам. Make plans. План түзүү. We need to make holiday plans before it's too late. Биз кеч болуп кала электе, майрамдык планды түзүшүбүз керек. Make a suggestion. Сунуш кылуу. She made some useful suggestions. Ал бир нече пайдалуу сунуштарды айтты. Make a profit. Пайда табуу. The big drug companies make huge profits. Чоң дары компаниялары эбегейсиз киреше алышат. Make a promise. Убада берүү. Don't make a promise you can't keep. Аткара албай турган убада бербеңиз. Make a speech. Сөз сүйлөө. I can hardly make a speech without feeling nervous. Мен толкунданбай сүйлөй албайм. Make a success. Ийгиликке жетүү. If you are to make a success, you can't afford to put a foot wrong. Эгер сиз ийгиликке жетүүнү кааласаңыз, анда ката кетирбешиңиз керек. Make a resolution. Чечим чыгаруу. Have you made any New Year's resolutions? Сиз жаңы жылга карата чечимдерди кабыл алдыңызбы? Make a difference. Кырдаалды өзгөртүү. I think you can make a difference. I believe in you. Мен сага ишенем. Сен өзгөртө аласың. Make an excuse. Кечирим суроо. It is no good making excuses for her anymore. Мындан нары анын кечирим суроосу жакшы эмес. Make a discovery. Ачылыш жасоо. I think he is about to make a discovery. Мен ал ачылыш жасайт деп ойлойм. Make a fortune. Байлык жасоо. He wanted to make a fortune by selling lands. Ал жерлерди сатып байлык жасагысы келген. Make a fire. От тамызуу. We're going to make a fire. Биз от тамызалы деп жатабыз. Make dinner. Кечки тамак жасоо. What do you want me to make for dinner? Кечки тамакка эмне жасашымды каалайсың? Make a trip to. Сапарга чыгуу. You will make a trip to Europe. Сен Европага саякатка чыгасың. Make an attempt. Аракет кылуу. Could you at least make an attempt to mask your distaste? Жок дегенде жийиркенип жатканыңызды жашырууга аракет кылсаңыз. Make an appointment. Жолугууну пландоо.
I will make an appointment for you to see my personal doctor. Мен сага менин жеке дарыгерим менен жолугууну пландап берем. Make acquaintance. Таанышуу. It is nice to make acquaintance, Miss Adai. Мисс Айдай менен таанышканым жакшы болду. Make money. Акча табуу. Being a singer is not a good way to make money. Ырчы болуу акча табуунун жакшы жолу эмес. Make peace with somebody. Тынчтык орнотуу. I will try to help you make peace with a scat. Мен сага аскат менен элдешүүгө жардам берүүгө аракет кылам. Make preparations. Даярдык көрүү. I must make preparations to follow parents to Bishkek. Мен ата-эне менен Бишкекке барууга даярданып жатам. Make a decision. Чечим чыгаруу. We have to make a decision today. Биз бүгүн чечим чыгарышыбыз керек. Make a noise. Ызычуу кылуу. I must remember not to make noise while you are studying. Сен окуп жатканда мен ызычуу кылбоо керек экендигин унутпашым керек. Make a bargain. Соодалашуу. I will make a bargain with you, Captain. Мен сиз менен соодалашам, капитан. Make a progress in. Ийгилик жаратуу. The athlete needs to train hard to make progress in sport. Спортчу ийгиликке жетүү үчүн катуу машыгуусу керек. Make a phone call. Телефон чалуу. I want to make a phone call to my sister. Мен эжеме телефон чалгым келет. Make a report. Доклад жасоо. She made an oral report to her boss. Ал жетекчисине ООЗ доклад жасаган.